Охо, туугандар, караңыздарчы, машалла. Жалпы аянты 84 квадрат метр болгон, мына ушундай бөлмөлөрү кенен кенен сатылуучу эки бөлмөлүү батир боюнча атайын маалымат берген сиздер үчүн келип калдым, достор. Караңыздар, строй компания Golden House курган жилой комплекс Millennium. Мына, көрүңүздөр, жалпы аянты 84 квадрат метр, тек паспорту бар, коммуникация баары иштейт, мына ушундай сонун ремонту менен. Достор, сатылуучу батирибиз дал мына ушул Golden House строй компаниясы курган Millennium турак жайынын сегизинчи кабатында жайгашкан. Тагыраагы мына ушул Б блогунда, бешинчи подъезд, сегизинчи кабат, достор. Кирпичтен тургузулган. Мына, көрүңүздөр, алдыларында дагы жашыл зона, детский площадкалары, мына ушундай балдар ойночу газондор, үй чөчөгү, кыскасы, бүт баардыгы бар, достор. Мынакей, бир сире көрсөтөйүн. Анан келүү жолу сиздер Ноокатский пайдон менен мындай чыкканыңыздарда, Мамырова көчөсү мененчи, Калелин көчөсү менен кесилишет, ошол жерде эле жайгашкан, достор. Жүрүңүздөр, мына ушул подъезд болуп калат. Туугандар, сегизинчи кабатка лифт менен чыгасыздар. Мына ушул негизги эшиктен кирип келгенде эле, караңыздарчы, туугандар, мага жаккан жери, бөлмөлөр аябай кенен экен. Мына, коридорду эле караңыздар, өтө кеңири. Бул жагы санузел, бул жагы ажатканасы, бул жака кирсеңиздер, ашканасы. Туугандар, бул жагы зал, бул жагы спальный бөлмөсү. Жалпы аянты 84 квадрат метр. Мына, көрүңүздөр, тек паспорту берилген, коммуникация баары иштейт. Мына, ремонттун абалын көрүңүздөр, өтө жакшы, сапаттуу материалдардан жасаптыр бүт баардыгыны. Мына, киргенде эле байкалат бул нерсечи, киргенде эле байкалат, эптеме эмес, для себя жасалган бул баардык нерсе. Так, жүрүңүздөр, биринчи мына ушул санузелден баштай береличи. Мына, ваннаны көрүңүздөр, достор, чоң күзгүлөрү, раковинасы, стиралка, жакшы, аябай кенен ваннасы. Бул тарабына кирсек, бул жагы өзүнчө ажатканасы, аристондор бар, достор, жакшы. Кафелин дагы өтө сонун, көзгө жагымдуу түсүн тандашыптыр. Мына, көрүңүздөр, өтө сонун, богатый цвет. Бул жагына кирсек, ашканасы. Караңыздар, достор, раковинасы, газ плита, газ бар, коммуникация бүт баары иштейт. Паровой отопление бар, бирок батарейкасын коюп аласыздар. Кирпичтен салынган өтө сонун үйлөрдүн бири. Мына, көрүңүздөрчү, туугандар, жакшы жагы, күн күйбөйт, көрдүңүздөрбү? Мына ушул Ош мэрия, Ноокатский пайдон мындай чыгасыздар, бул жагы Калелин көчөсү менен кесилишкен эле жерде жайгашкан, достор. Жакшы. Бул жагы ашканасы болду. Карасаңыздар, бөлмөлөрү кеңири кеңири, машалла. Эми, туугандар, бул жагына кирсек, туугандар, бул жагына кирсек, мына, бул жагы зал, конок бөлмөсү. Мынакей, достор, мына ушундай чоң терезелер менен, күн күйбөйт, өтө сонун. Локация дагы жакшы, достор, локация да жакшы. Мынакей, батарейкаларын коесуздар, неме уланган, кудай кааласа. Эми жүрүңүздөр, эми сиздерге бул жагына кирсек, зал, конок бөлмөсү. Караңыздар, достор, өтө кеңири, бир узунунан 7-8 метр жөн эле чыгат да. Мынакей, күн күйбөйт, жакшы жагы, жакшы. Жүрүңүздөр, эми бул жагы ошол зал болду, конок бөлмөсү болду. Бул тарабына кирсек, спальный бөлмөсү. Мына, туугандар, бул да аябай кенен бөлмөсү. Мындай кеңири жашагым келет дегендер үчүн өтө сонун вариант чыкты да. Анча мынчаңыздар чалып каласыздарбы мага, бизнес класстан мындай чоң чоң бөлмөлөр менен керек депчи. Көрүңүздөр, сиздер үчүн өтө сонун вариант. Туугандар, тек паспорту бар, коммуникация баары иштейт, келесиздер, жашайсыздар. Мына, 84 квадрат метр. Баасына келсек, квадраты 1070 доллардан бааланды. Дагы, туугандар, соодасы болот, кемитип берет. Эс номерин төмөндө калтырып коем, чалып, байланышып, сатып алсаңыздар болот.